Kutman günlerinizdir menen salamansızdar bı. Dağı bir sonun gün, dağı bir sonun mayram. Manaylarınızdır kanday. Bugünkü gününüzdür sonun öt jatavı. Buyursamna mayramdar kele jatat. Erten dağı mayram, bugün dağı mayram, 23'ü dağı mayram. Oşol 23'ünü bizde sonun belekter bar. Atanızdarga, ininizderge, baykenizderge, joldoşunuzdarga. Sonun belekterdi berseңиздер болот. Азыр бизде мына бул каталог жүрүп жатат. Ушул каталогдун башында эле мынакей жайгашкан биздин мужской комплектлерибиз бар. Азыр мен силерге ушуну көрсөтөйүн. Бизде мындай Vet Aventus деген комплект бар да. Каласаңыз, комплект кылып алсаңыз набор болот да. Бул деген парфюму, бул шампунь, гель для душасы, еще бул дезодоранты бул. Бул антиперспиранты. Ушул бир комплект кылып ушуну алсаңыздар болот. Азыр мен бунун суммасын айтайын. Өзү общий каталог боюнча 1273 сом болот экен да. Бирок сиз эгерде Фабели компаниясында катталган болсоңуз, анда сизге 20-26% арзанын келет. Эгерде 20% менен ала турган болсоңуз, анда сизге ушул набор 1018 сом 40 тыйынга келет экен да. Өтө арзан, базардан деле барып аласыздар, белектерди бересиздер. Мынакей сонун идиши да жашынакай, мындай көргөнгө да приятный, любой эркек алса мындай приятный болот деген ойдомун. Еще бизде мындай 8 элемент бар комплект. Бул 8 элементтин парфюму, бул 8 элементтин шампунью. Бул парфюм, бул дезодоранты и бул гель для душасы да, көрдүңүздөрбү? Сонун коробкалар бар бизде, ошо коробкаларды кошуп туруп, белекке салып берсеңиздер, өтө приятный болот и бизде бул 8 элемент өтө жакшы кеткен сериядан, сериянын бири болот. Так, азыр бунун акчасын айтайын. Бунун акчасы өзү каталог боюнча 1304 сом болот экен да. Каталог боюнчачы. Бирок сиз эгерде 20% арзан ала турган болсоңуз, анда бул сизге 1043 сом 20 тыйынга келет экен. Ушул комплект 1043 сом 20 тыйынга келет экен да. Так, андан кийинки комплектибиз мынакей барбелердин серияныкы. Мынакей шампунь бар бунун. Шампунь и гель для душа 2 в 1 дейт. Бул шампунь и бальзам тоже 2 в 1. Бул гель для бритья и гель для умывания. Бул бальзам после бритья. Көрдүңүздөрбү? Ушундай кылып берсеңиздер сонун комплект болот. Бунун акчасы болот экен 674 сом болот экен бул каталог боюнчачы. Эгерде сизге 20% арзан келе турган болсо, анда бул 539 сомго келет экен. Көрдүңүздөрбү? 539 сомго 4 нерсе. Бул өтө сонун, ошондой 100 канчадан эле айланып калат ар бири. Зато 23'üne sonun belek bolot da. Mına gördüğünüzdörbü? Ötö sonun produksiyalar 23'üne misalı bugün zakaz ketire turgan bolsoңuzdar 19'u günü gelet de. 19'u gelet. Keçe ketken zakazlar 17'sinde gelet dedi. Значит, bugün ketken zakazlar уже 19 февральга уже келип калат да sizin zakazlarınız. Еще коробочкалары бар, что-то коробочкасын алып эле отуруп алыптырмын бул жакачы. Коробочкалары бир 25 сомдон 45 сомдон сат, коробочканы салып берсеңиздер өтө сонун белек болот. Барыңыздар алыңыздар, ушул маалыматты ар бир консультант сөзсүз угуш керек, ар бир консультантка жеткизген аракет кылыңыздар. Бүгүнкү күндү өтө сонун маанайда өткүзүңүздөр, барыңыздар жакшы көрөм, барыңыздар сүйөм, барыңыздарга бакыт каалайм, ийгилик каалайм. Быйылкы жылы ушул ойлогон оюңуз, максаттарыңыз баары ишке ашсын. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар, кийинки эфирден жолукканча. Целую.